саламатсызбы? Замандаш, анда эмесе Dreamweaver программасы аркылуу сайт түзүүнү улантабыз. Эң биринчи эле мен сиздерге сунуштайт элем, мой компьютерге кирип, D дискинде же C дискинде өзүңүздөр каалаган дискте бир папка түзүп алыңыздар. Мынан мен бул жерде менин сайттарым деп папка түзүп алдым. Кийин ушул керектүү материалдарды ушул менин сайтым деген папканын ичинде мен информатик деген папкадагы түзүп алдым. Ушунун ичинден мисалы image сүрөттөрдү ушул жактан көчүрүп алсаңыздар болот. Бул дагы кошумча материалдарга жайгашкан болот. Ошондой эле китептер, презентация, шаблон дегендин баарысын мына бул жерден шаблон, презент, китеп жана image деген ушу 4 папканы өзүңүздөргө көчүрүп алыңыздар. Анткени ушул материалдарды биз сайт түзүүдө кеңири колдонобуз. Демек, биз кандай сайт түзөбүз? Мынакей мен бул жерге түзүп койдум, ошол сайтты карап туруп, ошол туп-туура ошондой сайтты түзүү процессин, ушул Dreamweaver программасына түзүү процессин карайлы. Мына сайтты ачып көрөлү, ал кандай сайт болуп эсептелет. Бул сайтыбыз мынакей информатик деп атап койдум. Демек, биз туп-туура ушундай сайтты азыр ушул видео сабактардын негизинде биз ушул сайтты аягына чейин түзүп бүтүрүшүбүз керек экен. Демек, информатик сайты, мына бул жерде эмнелер жайгашкан? Хедер, эң биринчи эле сүрөтү. Бул сүрөттү дагы жанагы кошумча материалдардан image деген папканын ичинден алсаңыздар болот. Ошондой эле менюлар сапчасы, навигация, 4 меню жайгашкан: негизги, жүктөп ал, автор жана байланыш. Жана жалпы контент, же болбосо жалпы маалыматтар. Андан кийин эң акырында футер деп коебуз. Бул жерге өзүбүздүн укуктук укуктарыбызды башкача айтканда ушул сайттын ээси катары өзүбүздүн укугубузду ушул жерге жазып койсок болот. Копирайт деген ошол баардык укуктар корголгон деген. Демек, негизги бул эң биринчи ушул сайт ушул бетке кайрылат. Жүктөп ал деген менюну басып турган болсок, бул жерде биз ошол сайтка, серверге керектүү материалдарды жүктөсөк болот жана ошол материалдарды колдонуучулар, мисалы китептер, мына китептер, бул жерде 3 китеп берилген. Ушул 3 китепти колдонуучулар шилтемени басуу аркылуу өздөрүнө мынакей бул жерде көчүрүп атат. Көчүрүп алса болот. Мына ушуну дагы үйрөнөбүз. Ошондой эле презентация болобу, документтер болобу, ошондой кылып жүктөп койсоңуздар, ал документтерди, китептерди колдонуучулар өздөрүнө көчүрүп алганга мүмкүнчүлүк бар экен. Ошондой эле автор деген меню. Бул жерде автор жөнүндө жазылат. Эми бул жерде автоматтуу түрдө бир текстти коюп койдум. Бул текст дагы жанагы кошумча материалдардан алып алсаңыздар болот, шаблондор деген папкада. Авторду айттык. Андан кийин эң акыркысы бул байланыш баракчасы. Бул жерде биз форма түзгөндү көрөбүз. Кандайча форма түзүлөт? Ошондой эле мисалы өзүбүздүн email дарегибизди дагы коюп койсок болот бул жерге. Муну дагы убагында көрөбүз. Демек, мынакей ушул сайтты биз азыркы видео сабактарда түзүшүбүз керек экен. Ошолорду кантип түзөбүз? Мына ошону карайбыз. Демек, эң биринчи эле мен сиздерге айткандай эле жанагындай D дискинде өзүңүздөргө информатик деп койдум мен бул жерге. Сиздер болсо информатик 1 деген папканы түзүңүздөр. Мисалы, өзүңүздөргө D дискинде менин сайтым деген папканы түзүңүздөр жана анын ичине информатик 1 деп папка түзүңүздөр. Мына бул жерде түзөлү, түзүп баштайлы. Создайт дейбиз дагы папку жана бул жерден англисче сөз менен информатик 1 деген атты коюп коебуз, энтерди басабыз. Жана ушул информатик 1 папкасына мен сиздерге суранат элем жанагы кошумча материалдар деген жерде менин сайттарым деген папка бар. Ошол менин сайттарым деген папканын ичине кирсеңиз, мына информатик деген папканы көрөсүздөр. Ошо информатик деген папканын ичинен image, анан control баскычын басып кое бербей туруп, китеп, present жана шаблон деген папканы көчүрүп алабыз. Демек, буларды копировать дейбиз дагы. Жанагы информатик 1 папкасына көчүрүп келебиз. Ставить. Демек, биз сүрөттөрдү мына ушу image папкасынан алабыз. Мынакей header, фон, автордук жана могу жерде да фонду койсок болот жана сүрөт. Мына ушуларды көчүрүп алыңыздар. Ал эми китеп, презент дегенде бул жана жүктөп алуу деген баракчасында биз мына ушул
китептерди серверге жүктөп, жана аларды кайра колдонуучу өзүнүн компьютерине көчүрүп ала тургандай кылып жайгаштырабыз. Шаблон деген жерде бул жерде текст жайгашкан, башкача айтканда биз жанагы жака тексттерди мына ушул шаблон дегенде ачсаңыздар, текст даяр текст бар, ушул текст эле көчүрүп аласыздар. Бул убакытты көп кетирбеш үчүн ушул текстти даярдап койдум. Ал эми өзүңүздөр убагында каалагандай кылып текстти өзгөртүп алсаңыздар болот экен. Мына анда эмесе бул сабакты ушу менен аяктап туралы. Демек биз папка түздүк. Менин сайттарым деген папканын ичинде информатик бир деген папка түздүк. Эми андан аркы сабакты ушул тартипте улантып кетебиз. Ушуну менен бул сабак аяна чыкты. Кийинки сабактан жолушканча сак саламатта болуңуз.